Ак сүйүүлөр фонтан болуп атылып, жүздөрүнөн бакыт нуру чачылып, мына бүгүн баш кошушту эки жаш. Мейман бол деп сизди тойго чакырып, конок бол деп сизди тойго чакырып, бата бер деп сизди тойго чакырып. Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу, кымбаттуу, сымбаттуу, жакшынакай, бакыракай, жалтыракай, ардактуу, барктуу, даңктуу, келбеттүү, берметтүү меймандар. Сиздердин атыңыздардан Салкын жай бүгүн ресторанында сүйүүгө эки киши катышып, үй бүлө куруу үчүн үчөө болот дейт. Мынакей, сүйүүнүн башаты үйлөнүү тойдон башталат деп, алдыңыздарга Салкын жай кызматкерлеринин уулдарын жана кыздарын чакырып коёмго. Кызмат кылган кыздар, жигиттерине бир кол чаап койсоңуздар, тосолалы. Жер чоң капка менен туулган жер, балалыктан чоңоюп, чоо жайын айтып турган жер, эчкилүү тоосу кептеген чоң капканын шамалы эртели кеч jutсаң да моокумдан такыр кетпеген. Таң зарда менин шамалым таттуу бир сонун уйкуда таң сүрүп эми калды деп таптап бир өтчү жамалың. Өзүңө дедим жанаштым, өзгөчө дедим жараттым, даңкаят эчки тоолору даалысын ошол Манастын деп, алдыңыздардан бүгүнкү мынакей Сапарбек атабыздын уулу Адилет балабызды жана анын өмүрлүк жубайы, Кудай буюрса, бүгүндөн баштап ушул үй бүлөгө баарыбыз кол чаап, алдыңыздарга Айнура экөөнүн, жар жардын коштоосунда Таластан чыккан таланттуу кыздардын бири Кундуз Таштан-Алиеванын коштоосунда баарыбыз туруп кол чаап косолалы. Жар жар болсун да кеткибизде. Каны көстө бир эки кадам таштап койсоңуздар, мынакей Сокулук районунун Бакыт үйүнөн келген Жылдыз айымга микрофонду берсек, эки жашты салтанаттуу түрдө күбөлүгүн тапшырып койсун. Келгиле, Адилет жана Айнура. Болгула, бакыттын ичинде баары бар. Б тамгасы бактылуу, А тамгасы ардактуу, К тамгасы кымбаттуу, И тамгасы ынтымактуу, Т тааласы таалайлуу болгула, мынакей көп балалуу болгула. Эки жашты узатып коелу. Кол чаап койсоңуздар, ардактуу күбөлөр менен жүрүңүздөр, эки жаш. Президиумга. Эки жаш узап биракында кол чаап коелу. Турмуш жолуң абай салдуу болсун. Кудалар сүрөткө түшүп койсун деп. Келиңиздер, куда кудагылар ортого бир сүрөткө түшүп, анан бир жакшы бий менен баштап берсеңиздер. Кыргыз бий менен баштайбыз. Сүрөт чыгарып жылмайып койсоңуздар, түбөлүктө мына эсте калсын деп. Эмне эстелик калат десе, бир гана сүрөт калат экен. Ошондуктан бүгүн мынакей бүгүнкү балабыздын, кызыбыздын тоюнда айта берсең түгөнбөйт, алтын сөз келет оюма деп бүгүн жакшы ойлор болуп турат. Кана эмесе кыргыз бий менен баштайбыз. Кеттик эмесе. Кудалар, өкүл ата, өкүл апа бийлеп баштайлы. Хоп! Би! Кыргыз бий, кол чаап туралы. Хоп! Хоп! Шаңды-шаңды жырмай билейбиз. Хоп! Сүйлөп, кыргыз бийин үйрөнүп, кызыкталың өмүрдү, кыз жигиттер бий менен. Кызыктуу болбойсуң, кыдырсаң да дүйнөдө. Акай кыргыз бийлесин, бийлесин, бийлесин. Рахмат, мынакей, жүрүңүздөр эми. Орун алалы. Меймандар, алдыдагы түркүн-түркүн шараптан ачуу таттуу салаттан карай берсеңиздер, эки жаш бактылуу болуп көшөгө көнгөрүп, эмки жылы бир эгиз бала төрөсүн деп, оомин деп башта берегиз. Оомин. Башта бере тоюбуз жакшы өтсүн. Агама бийчилер тобу, билим менен жүрөлү, билимди барыбыз сүйөлү. Бүгүнкү тойдо мас болуп карбасаны сүзөлү деп коелу, меймандар. Орусча рюмка, кыргызча чөйчөк деп коет. Баарын жаңыртып куюп койсоңуздар, алгачкы тилектен баштасак. Сапарбек байкенин бир туугандары. Мен да билем жакын тууган туугандарды, мен да сыйлайм мени сыйлап тургандарды. Бирок Сапарбек байкенин жүрөгүндө сүйлөп турат. Бир туугандан эң жакын тууган барбы деп алдыңыздарга чакырабыз Кеңешбек агасын. Жар-жарды бойлоп, жашыма бойлоп, оюнга да эч да тойбосо. Биле туралы. Жар-жарды бойлоп, жашыма бойлоп, оюнга да эч да тойбосо. Хоп! Көрбөй жатып сенин ишиңди, суктанам аппак тишиңди. Айланып кетсин башкалар, жеңе, асфальттан баскан изиңди. Айланып кетсин башкалар. Жеңе, асфальттан баскан изиңен, чоң капкада баскан изиңен деп кандай соңгулар, а? Келиңиздер. Регламент колдонобуз, меймандар. Үч кишиге беребиз. Төртүнчүсү сүйлөсө, 1000 сом штраф. Эл жерин сүйүп бек туткан, эл үчүн иштеп тер сыккан, чокусу бийик, жолу түз, Таластан далай эр чыккан деп коелу. Приз моментально, приз тапшырып коем эжекебизге. Мен жана айткан, ким жакшы ырдаса, приз беребиз деп. Алып келиңиз призди. Бар болуңуз. Мынакей. Баасы 1600 сом 42 тыйын дейт. Себелеп алгач баштаңыз, эже, сел болуп кете жаздаңыз. Толкундап турган кезиңде торгойду мындай таштаңыз. Мүнөзүн алып шар суудан, үрүсүн алып калкынган, буулугуп турган кезиңде апам булбулду мындай калтырган дейт. Мынакей. Алыңыздар, кандай отурасыздар? Адам баласына дүйнөдө эмне кымбат? Ким айтат, приз беребиз. Адам баласы үчүн дүйнөдө эмне кымбат? Бала кымбат дейт, жок. Эне кымбат дейт, жок, туура эмес. Көмүр, жок. Ден соолук дейт, жок, туура эмес. Өмүр, жок. Аба кымбат дейт, жок. Убакыт кымбат дейт. Бир приз алып келип бериңиз. Ысымыңыз ким болот? Жестейбиз. Ар дайым сизди эстейбиз. Бир приз тапшырып коелу бияка. Келиңиз, жесте. Мынакей сизге. Дүйнөдө эмне кымбат десе, убакыт кымбат дейт. Адам баласы үчүн убакыт аябай кымбат. Алыңыз, жесте. Пакетке салыңыз. Пакет ачпай жатыңыз сүйгөрганда. Кадимки орус эли үй алганда биринчи эмнени кой берет үйгө? Мышыкты кой берет дейт. Ошол мышык үйгө киргенде биринчи кайсыл жакты карайт? Бурушту дейт, жок. Ким айтат? Мышык үйгө киргенде кайсыл жакты карайт? Кухняны карайт, жок. Туура эмес. Каякты карайт? Туура эмес. Ким айтат? Печканы карайт дейт, жок, туура эмес. Спальныйды карайт дейт, туура эмес. Ким айтат дагы? Лимузин карайт дейт, жок. Ээсин карайт, туура эмес. Мышык любой жакты карайт. Ким атыңыз? Адилетке приз тапшырып коелу. Адилетке приз тапшырып коелу. 80 килограммга чейин бир жигитти чакырам. 80 килограмм чыккан бир жигитти чакырам. Кана, ким чыгат? 80 килограмм, 90 килограммга чейин болот. Кана, барбы? 90 килограммга чейин болот. Келатат. Ысымыңыз ким болот? Бирбек. Бирбек Алтынам. Менин атым Мелис. Адилеттин агасы болом. Сүйлөштүк, э? Канча килограмм чыгасыз? 82. 82, жакшы. Мен 91 килограммга чейин көтөрөм. Биринчи столду, анан столду, анан сизди отургузуп көтөрөм. Сүйлөштүкпү? Даярсызбы? Микрофон кармап туруңуз анда. Кол чаап коелу. Кол чаап коелу. Мындай артисттик кишини эч качан көрө албайсыңар деп койдум. Думаю. Билет. Ишенич жок дегендей. Сен даяр тур, отуруп тур бияка. Кол чаап турган меймандар. Эми жакшылап кол чаап койбойт, билем деп койдук. Эми көргөн жоктор анда кол чаппайт да. Пойдем, братан. Тамаша! Тамаша, меймандар, тамашалап койдук. Шутка, братишка. Тамашалап койдум, Балтыран. Сага приз беребиз чыккан үчүн, тартпай чыккан үчүн. Чоң рахмат. Сени көтөрөм деп эртең тойго калбайм. Приз тапшырып коелу, калпак берип коелу. Тойчубек кудабыздын туугандарын, бир туугандарын, аталаш туугандарын баардыгын алдыңыздарга чакырып коелу. Тойчубек куда, өзүңүз баштап келиңиз. Бир келген кыргыз аманбың ой, илимден айтам саламды. Тойчубек куда, кандайсың, күнүңден айтып саламды. Ой, чүйдөгү кыргыз аманбы, тетиги үйдөгү кыргыз аманбы? Тойчубек кудаң амансыңбы, бүгүн таластык үкөңдөн айтам саламды. Сизди чакырып турбасак, колду чаап турбасак, тоюбуздун баары караңгы. Кудаларга кол чабуулар. Мынакей, кудалар келатат, ала тоону аралап, ак тилектин баарын жаралап, мынакей бүгүн тоюңда шамды билеп чала, кудалар бийлеп чала, бүгүн той. Бир күнү ысык көлдөн чыккан Кыдыр атабыз бир айылды кыдырып баратса дейт, бир үйдүн жанында эки жаш отурат дейт. Кыдыр атабыз сурайт дейт: «Ай, балдарым, эмнеге настроениеңер жок жашоого? Эмне үчүн көңүлүңөр жок?» десе, эки жаш айтат дейт: «Кыдыр ата, биздин үйлөнгөнүбүзгө 5 жыл болду, балалуу болбой жатабыз», дейт. Анда Кыдыр атабыз айтат дейт: «Ай, балдарым, мен ала тоону ашам, дагы көптөгөн тоону ашам, дагы бир шам күйгүзөм. Ошол шам күйүп бүткөнчө балалуу болосуңар», дейт дагы батасын берип кетет дейт. Арадан 15 жыл өтөт дейт. 15 жылдан кийин баягы айылдан Кыдыр атабыз өтүп баратса, баягы үйдүн алдында 14 бала ойноп жүрөт дейт. «Атаңар каякта?» десе, атабыз: «Ала тоонун ар жагында тоо бар экен, тоонун ар жагында тоо бар экен, ошол жакта шам бар экен, шамды өчүргөлү кеттик». «Апаңар каякта?» десе, «Роддомдо», деп коет дейт. Меймандар, антракт баарыңыздарга. Let's Marvin Gaye and get it on. You got the healing that I want. Just like they say it in the song. Till the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. We got this king size too. Киргиздер, туугандар, баштырмашка бажалар, куда сөөк туугандар, бозулан койдук инилер. Өлтүрүп турган карындаштар, амансыздарбы, амансыздарбы? Сиздер менен биргеликте Адилет менен Айнуранын тоюнун экинчи бөлүгүн ачык деп жарыялайбыз. Чоң рахмат, тоюңуздар той кылансын. Таластан улуу жандар көп, ой, таланты күйүп жанган көп, татыктуу болуп энелигин тарыхтан аты калган көп деп алдыңыздарга. Кыргызда эски куда деп коет. Ал эми чын-чынында куда деп эмне деп айтат? Мурунку жаштыгында келген куданы. Биринчи жаштыкта кудасын эмне дейт? Эски куда дебейт бирок. Мурунку куда дебейт. Ким айтат? Биринчи куда дейт, жок, туура эмес. Угуп атам сиздерди. Хан куда дейт, жок, туура эмес. Ким айтат? Туң куда, жок, туура эмес. Чоң куда, туура эмес. Ким айтат? Кудалардан. Кандай дейсиз? Бел куда дейт. Жок, алыстап кеттиңиз. Эм куда. Тең куда дейт. Жок. 1000 жылдык куда. Жок, азыр 2000 жылдык болуп калат. Кудай кошкон дейт. Жок, туура эмес. Кандай дейсиз? Куда башы. Жок, туура эмес. Улуу кудалар. Жок. Жаңы кудалар дейт. Туура эмес. Жөнөкөй кудагый дейт. Жок. Ким айтат? Эмне? Куданы эмне деп коет? Эски куда деп жазып коюптур. Төр куда дейт. Жок. Кыргызда эмне деп коет? Биринчи жаштыгындагы куда эски куда деп жазып. Хан куда. Жок, хан куда эмес. Эч ким тапкан жокпу? Сүр куда деп коет. Жаштыкка катышкан кудаларын сүр куда дейт, меймандар. Алдыңыздарга, анткени адам баласы биринчи жаштыгында сүрдөйт дейт ошол кудасынан. Сүр куда, алдыңыздарга чакырабыз сүр кудаларды. Качкын куда кандайсың, ой, эң бактылуу жандайсың. Жакшы көргөн жарыңа ак сүйүңдү арнайсың. Света кудача, Гүлпар кудача, Орумкүл кудагы, Дамира кудача, Лариса кудача, как дела дейт. Самат куда 100 доллар. Максат куда 200 доллар дейт. Айты куда 5000 сом дейт. Тамаша, меймандар, тамаша ретинде айтып атам. Мирлан, Зарина, Каалас куда, Максат, Медина. Кимдин атын атасам куту сүйсүн. Басып келатканда буту сүйсүн. Журту сүйсүн. Сүр кудаларды чакырабыз. Кол чаап коелу. Биринчи жаштыгында Ак тайгага салганмын, актай жасаганмын, окуучулук өмүрүм деп жазганмын. Акка сууга салганмын, көпкө чуркап барганмын, узаганча кол булгалап турганмын. Чоңдайсыз. Агып кеткен окуучулук кайгы, эми издеп таппай калдым дайымы. Үнсүздүктен колун булгадым, өткөн бүгүн тураман. Ар ким өзүнүн аялынын жанына турсун деп жазып коюптур бияка. Аялым деп, келинчеги деп жазып койсо болсо болот экен. Ким ким менен келди кана? Ар кандай шарт менен келбей калганда уруксат, ким келинчеги менен келсе турса болот. Бек байкем ырдадым, жалпы кыргыз тыңдасын. Эшикте турган күз мезгили болсо да жаратылыш жыргасын. Баардыгы Кубанычбек байкем ырдаса, Шамил досум жыргасын деп коелу. Рахмат, байке. Алдыңыздарга кыргыздын беш бармагын эт тартабыз деген убакыт келип турат. Ошол эт тарткандан кийин жашынакай эки жаштын бул жактагы слайд шоун көрүп койсоңуздар болот. Эт тартпай. Улуу көч менен алдыңызга тарталы. Айтып коет, мынакей, 20нын тегерегинде кыз жигиттер бойго жетип ыргап турган кезинде өзүнүн бактысын таап кетсе деген ата эненин тилеги бар. Азыр мынакей бүгүнкү эстафетада кайсы кызга гүлүбүз туш келсе, ушул гүл менен кызыбыз турмушка тезирээк чыгып кетсин. Бийлеп бийлеп турабыз. Бир, эки, үч. Куттуктап коелу. Сүрөткө түшпөйбүз бул жак менен. Кош колдон бычак кармап, жашообуз таттуу болсун. Жашоодо ачуу таттуу көрүнүп турган таттуусу бөлүк болсун деген ниет менен түбөлүк жашоон таттуу болсун. Келгиле, кош колдоп кармайбыз. Досторум бир да берейин жалпы барыңыздарга. Ырдесте. Жаңырдын бет ачары. Тагдырдан сени суранам. Ачкан жүзүңдөй турасың шакта үзүлбөй, өзүңдү бийик сезесиң. Мендеги ойду түшүнбөй, өзүңдү бийик сезесиң, ай, сезесиң. Мендеги ойду түшүнбөй. Сен үчүн ырлар жазамын. Өттү го абдан азабым. Ыр эле болсо мейличи, ырамдан кетип азабым. Ыр эле болсо мейличи, ай, мейличи, ырамдан кетип азабым. Шамил досуматына жана Зульфия классташыматына 2 жашка бакыт каалайм. Бар болгула, чоң капкан туугандарым, аман болгула. Сен үчүн менин убарам. Тагдырдан сен, ай, суранам. Анткени али эсимде. Бүтүм деп айткан убадам. Анткени али эсимде, ай, эсимде. Бүтүм деп айткан убадам. Анткени али эсимде, ай, эсимде. Бүтүм деп айткан убадам. Бүтүм деп айткан убадам. Жаңырдын бет ачар, кудай буюрса, жакында клип тартылат буларга да. Меймандар, ар нерсенин башы бар, аягы бар дейт. Мынакей, азыр тойдун жыйынтыктоо учуру келип калды. Той ээлерин алдыңыздарга чакырабыз. Алаканды кенен жайып, 2 жашка батабызды берип коелу, оомин деп коелу. Көшөгөсү жаштардын көгөрсүн деп тилейли, өмүрлөрү бакытка бөлөнсүн деп тилейли, ак босого аттаган келиниңер кут болсун деп тилейбиз, а бир адам ыймандык бүт болсун деп тилейбиз. Батабызды беребиз, бак консун деп тилейбиз, ак никеси жаштардын ак болсун деп тилейбиз, бөөлө кырсык астынан тоспосун деп тилейбиз. Касиети кыргызымдын ата баба арбагы ыраазы болуп, кудайым колдосун деп тилейбиз. Балбалактап жааган кардан берсин жакшылык, балдарынан сый көргөн чалдан берсин жакшылык, багып келсе кыргыз элди хандан берсин жакшылык, жаркыраган жаныңда жардан берсин жакшылык, байзактын башын берсин, кожомкулдун ташын берсин, ош тараптын ашын берсин, көлдүн ак куусунан жана ашлян куусунан берсин дейт. Мода асолунан, Таластын кенен кенен фасолунан берсин дейт. Тоонун шибер бетинен, нарын жактын кенен кенен этинен берсин. Ыйман болуп, кудайыма сап өзөн чүйү менен, жүгөрү менен, буудайынан кенен кенен бере берсин. Токмоктун буранасынан, сүйүүнүн мунарасынан 2 жашка берип, эмки жылы ымыркка үнү жаңырган ортодогу бешик тойго келели. Оомин. Айткан тилегиңиздер баары кабыл болуп, оң колдун көтөрүбүз, учун кыймылдатып, бешик тойдо жолугалы. Бар бололу, түгөнбөй эле, курдаштар. Узак, узак, узак болсун бул сапар. Кыным карып бул жашоодо бүтсөк да, кайра кайтып жолугушчу жолдор бар. Эртеңки иш күнүңүздөр көңүл алсын.